Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр, кыйын долбоору эфирде. Биз ушул кыйын долбоорунун алкагында өлкөнүн 7 дубанынан айымдарды чакырып, тренинг өткөрүп, ушул лидерлик сапатын жогорулатуу боюнча тренинг болуп, ушул жерге биз Оштон чакырып атабыз. Мына Ош Алай районунан, Өзгөн районунан келген эжекелерибиз жанымда отурат. Саламатсыздарбы. Мен тааныштырып өтсөм, ушу Ассакунова Гүлсүн Акжар айылдык кеңешинин депутаты, Өзгөн районунан болот, Ош облусунан. Абдырай кызы Луиза Ленин айылдык кеңешинин депутаты. Жана ошондой эле биз эксперт катары Бакенда Салиева аялдарды колдоо борборунун жетекчисин чакырдык. Саламатсыздарбы, куш келипсиздер. Ушу жакында эле мына аялдык кеңештерине шайлоо өттү. Ошол жерге гендердик квота менен аялдар да өткөнгө мүмкүнчүлүк алды. Мен ойлойм, көп аялдар мүмкүнчүлүк алды өтүп ушу депутат болуугачы. Силер биринчи жолу өтүп атасыңарбы же бул канчанчы ирет болуп калды ошондо? Мен экинчи жолу депутатсыз э? Өзгөн районунда. А сизчи? Мен да экинчи жолу. Экинчи жолу да кайра колдошту э? Кайра колдошту. Жакшы өттү шайлоо? Кандай өттү? Ошо конкуренттүү түрдө өттү же мындай шарт эле өтүп кеттиңерби же ушу тоскоолдуктар болдубу? Кичине бир аз аялдарга тоскоолдук болду дегендей ойлойм да менчи. Себеби баягы эркектер эмне себептен 30% квота деп кыйла чече алышты. Ошондой болдубу силер жакта? Ошондой эми баягыда өз ара сөздөр болот да. Анан бул жактан чечилгенден кийин аялдар дагы коомдо өздөрүнүн орду бар. Эркектер билбеген нерсени аялдар чечет. Мисалы үйдөгү болгон нерсени аялдар билет. Ошону элге бир нерсени чечкенге деле бирөө түрткү бериш керек да. Ошон үчүн кандай десем эми аялдарга мүмкүнчүлүктү эле бериш керек. Бериш керек. Чечкенге деле бир аз бериш керек деп ойлойм. Аялдарга керекпи ошо негизи? Эми керек, эми аялдар өзүлөрү мындай мээримдүү отуруп үйдө отурганды жакшы көрөт дегендей эркектер да айтат да үйдө отуруш керек депчи. Мен ошо мурдагыда депутат болгондо жалаң эркектер менен өзүм жалгыз болдум. Бирок ошол эркектер менен теңме тең чечишкенге аракет кылып иштедим деп ойлойм. Мүмкүнчүлүк түзүп аттыбы силерге иштегенге же сиздин үнүңүз жетип аттыбы? Аракет кылдым, жетти. Өзүм аракет кылсаң, өзүң аракет кылсаң жетет да. Силерде кандай болду, шайлоо кандай өттү? Бизде дагы мурунку айылдык кеңештин составында эки гана аял бар эле да. Быйылкы мына 30% квотанын негизинде 21 мандаттын 8 аялдарга туура келип атат. Бул аябай аялдар үчүн аябай жакшы болду деп ойлойм эми. Чында айылдык кеңештин курамы аялдар көп болсо иш дагы алдыга жылат, эми мурункудан дагы жакшыраак болот деп ойлоп атабыз. Ушу кандай маселе менен силер мындай өттүңөр да? Силер программаңарды элге көрсөттүңөрбү же мурунку эле программа менен өттүңөрбү? Жолугушууларды өткөрдүк, семинарларды неме кылдык дагы, баягы көбүнчө баягы улуу муундагы өзүм баягы жашым неме болгон үчүн улуу муундагы адамдар шайлоочулар менен жолугушууларды өткөрүп баттым. Айтып кетсеңиз ушу жергиликтүү шайлоо ушул айырмасы бар да, мурдакы шайлоолордон айырмасы бар деп айтсак болот. Мурдагы шайлоодо саруу да бир прецедент болду эле, анда аялдар гана өткөн. Мында көп аялдар өттү десек жаңылышпайм. Негизи ушу айырмасы кандай болду? Бул мыйзам жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзамдын 59 беренесинде ошол жергиликтүү кеңештин депутаттардын мандатынын 30% аялдар үчүн резервдөө деген ошо жаңы мыйзам 2019 жылы кабыл алынган. Анан ошондон кийинки бир эле ошо саруу айыл кеңешинде шайлоо болуп, анан ал жерде ошол элге толук маалымат жете элек учур болуп калды да мыйзам
Мыйзам август эле кабыл алынды да, сентябрда эле шайлоо болуп калгандыктан абдан көп нааразычылыктар эркек талапкерлер жагынан көп болду дагы. Депутаттардын жогорку кеңештин депутаттарынын атына жана президенттин атына алар кайрылуу жасашканда биз даже бул шайлоону мындай болтурбай коебуз дегенге чейин барышканда. Бирок 16 аял талапкер болуп ошо 21 мандаттуу округ экен, анан 9 аял өттү. Ошону менен 42% болду. Азыркы шайлоо мурунку шайлоого караганда тазараак өттү да, таза өттү. Эми жанагы анча мынча мыйзам бузуулар болду. Бирок көпчүлүгү ошол 30% квотанын жардамы менен көбүрөөк тазараак өттү. Анан аялдардын мен эксперт катары бул кишилердин жоопторун толуктап коеюн. Аялдар эмне үчүн аялдар депутаттыкка келиш керек? Анткени ошол депутаттык корпуста аялдардын да эркектердин үнү болуп туруш керек. Экөө эри шаркак иштеш керек. Анан мисалы үчүн аялдар билген проблеманы эркектер биле албайт. Көбүнчөсү аялдар жана социалдык маселелерге акцент кылат дейт. А чындыгында ошол социалдык маселелер эркектер тарабынан такыр көтөрүлбөйт. Анан бул бала бакчасы, билим берүү маселеси, ден соолук маселеси, карыг артаңдардын маселеси, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын маселеси. Анан азыр аялдар ушуну менен эле чектелип калбайт. Абдан мыкты Кыргызстанда депутат айымдар бар. Жанагы мыйзамсыз сатылып кеткен жерлерди кайтарып аткан, көпүрөнү оңдоп, чоң көпүрөнү ошол мисалы үчүн министерствонун жанагы транспорт министерствосунун балансындагы көпүрөнү оңдотуп аткан акча бөлдүрүп, анан дагы жакшы курулуштарды жасатып аткан, жолду оңдотуп аткан ушундай айымдар бардык маселени жакшы чече алат да. Ошон үчүн эри шаркак болуп иштегени жакшы. А бирок ошол эле учурда айымдар сиз айттыңыз гендердик квота иштеп атты депчи, бирок ошол эле учурда шайлоонун жыйынтыгына чейин маалымат келгенде бизге да, биз да ушул маалыматты көтөрүп ушул жерден талкууга салганбыз. Аялдарды өткөрүп алып партиялар. Бул жергиликтүү эмес, бул шаардык жергиликтүү, алар да жергиликтүү, бирок шаардык кеңеш да. Ошол жерде аялдарды сүрүп чыгуу аракетин көргөнбүз да. Анткени мындай гендердик квотаны алып алып туруп деген аялдарды киргизип, алар менен аларды деген алдыга салып туруп өткөрүп туруп, анан шайлоодон өткөндөн кийин аялдарды сүрүп чыгуу бир чоң процесстер болгонун билесиңер? Ооба, бар, андайлар азыр дагы болду. Азыркы бизде 448 жергиликтүү кеңешке, анын 420 айыл кеңештерге шайлоо, 28 шаардык кеңештерде шайлоо болду. Анан шаардык кеңешке партия аркылуу пропорционалдуу жол менен өтүшөт. Ошол тизмеге ар бир жыныстын өкүлү 30% ашпаш керек дейт да. Ошондой үчүнчү позиция шаардык кеңешке аялдар болуш керек да. Биздин учурда ошондой. Анан аялдарды колдонуп алышып, аялдардын баягы аялдар көп добуш алып берген учурлар көп болду да. Ошентип туруп анан кийин аялдарды чыгарып, анткени алар партиянын жетекчилигинин ошондой бир пункту бар да, жетекчилиги өткөндөн кийин ошол мандатты бөлүштүрүүдө ошол партиянын жетекчисинин көз карашы менен деген бар да. Анан ошого таяп, анан азыркы учурда болсо шайлоо өтө электе эле аялдарды сүрүп чыгара башташты да. Анан силердин шайлооңорду биз мыйзамсыз деп кабыл алабыз анда деп борбордук шайлоо комиссиясынан айтылгандан кийин айласы жок кээ бир шаарда кайра аялдарды киргизип атышат, а кээ бир шаарда мындай талаш тартыш болуп атат али борбордук шайлоо комиссиясында. Бирок азыр ооба жыйынтык жок. Жыйынтык азыр чыга элек. 2 майдан кийин чыгат. Ооба, ооба. Анан азыркы шайлоого ушул айылдык кеңеш боюнча айтсам 8336 депутат шайланыш керек болчу 420 айыл кеңештеринде. Ошонун 2858 аялдар болуш керек болчу. Анан ошол 2858ге 5300 аял талапкер койду. Бул болсо абдан жакшы көрүнүш да. Бул аялдардын ортосунда дагы татыктуусу өтөт. Анан момундай жанагы здоровый конкуренция деп коебуз го, ушу конкуренттүүлүк күчтүү
болуп атат да. Эми биз бул шайлоонун жыйынтыктары чыккандан кийин ушул процесстердин баарын анализдейбиз. Мыйзамдын кайсы жагы жакшы болду, кайсынысы жаман болду, ушул боюнча биз ушул алдын ала статистика азыр мен айткандай. Анан Кудай буюрса Борбордук шайлоо комиссиясы айткандан кийин ошо канча пайыз аялдар өттү, биз болжолдоп турабыз, эми 30% деги эле бар деп отурабыз да азырынча. Болсо жакшы, вот силер айтып кетсеңер, конкуренция деп айтып кетпеди, ошондо болду силерде аялдар аттанып чыкты көп эле. Мурунка карашты. Башка аялдар да ошондой болду. Болду. Анан 13 аял аттанган өзү шайлоого, ошонун ичинен ошо 8 өттү да. Шайлоо. Ошо Бакене же айткандай, сиз айтып кетпейсизби, силерде деген ошо конкуренциядан тышкары мындай эркек депутаттардан болгон тоскоолдуктар болдубу? Тоскоолдуктар анча-мынча болду. Анан ошо жөнүндө айтып кетсең кеңирирээк. Мындай болду да, биздин айылда 4 мандат болуш керек эле. Анан өзү анан 2-2 болуш керек эле, 2 аялдарга, 2 эркектерге. Анан бизде эркектер көбүрөөк коюлду да, эркектер көбүрөөк коюлуп, анан 3-1 болбойбу дегенге чейин барышты да. Бирок эме мыйзам чыккандыгына байланыштуу ошол 2 мандат аялдарга эме болду. А кандай талашчы? Алар эмне келип айттыбы? Сен чыгасың, сен келишпейсиң. АШКага келишиптир, АШКага келишип, ушундай 3-1 кылбайлыбы? 3-1 кылсак болбойбу? Бизде 4-4'түн 30% 3-1 болот да дешип, ошондой эме кылышты. Ошондой болот. Бир эркек, бир аял деп чыкты. Чындыгында мыйзам боюнча 2 аял, 2 эркек өтүш керек. Бул ушундай талаш тартыш болбосун деп мыйзамга таблица жүзүндө уже бөлүнгөн да. Мынча мандатты округта мынча аялга. Мисалы үчүн 5 мандатты болсо 2 аялга, 7 болсо 3 аялга деп бөлүнгөн да. Анан жок болбой эле эркек жолдоштор, жок аялдарга бербейбиз мандатты деп чыккан жерлер де бар да, даже Чүй областында да бар. Орокто болбоду эле ушул маселе. Аялдар менен талашпады беле эркектер? Биздин ордубузду силер ээлеп алыптырсыңар. Болбойт андай деп. Болбойт андай деп мындай видео деле тарабады беле. Ошо боюнча силер уктуңар беле, көрдүңөр беле, ушундай болдубу силер жакта? Биз жакта анчалык кабармады. Бирок биринчи биз айылдан 13 койгонбуз 8 мандаттуга. 8 эркек, 5 аял. Ошо өзүбүздүн талапкерлердин арасында бир чогулганыбызда эркектерден 8 мандаттуга 30% квота бөлгөндө 2-4 эле болуп калыш керек экен. Эмне үчүн 3 аял деп атасыңар? 2 эле аял болуш керек дегендер сөздөр болду да. Анан биз дагы талаштык бул нерсени, жогору жактан чечилген. Биз аялдарды тийбегиле, мүмкүн биз бешөөбүз тең өтүп кетишибиз мүмкүн деп талаштык, кичине бир аз талаштык. Кандай талаш? Силер алар талаш урушкан жоксуңар? Бирок жок эле, мындай эми үчөө болбой 2 болуш керек дегенди айтышты да. 30% 8 мандатка 30% бул 2-4 эле болуп калат. Айтты, бул биздин ордубуз, силер биздин ордубузду ээлеп келатасыңар дегендей. Жок, андай сөз айтышпады. Жөн эле 2-4 болот экен, 2 эле аял кылса болмок экен дегендей. Анан ошо көп суроо беришет да, аялдар эмнеге аттанышат депутаттыкка отура беришпейби деген. Эмнеге аттандыңар эмнеге жергиликтүү кеңешке? Эмне маселелерди чечкен? Менби? Мен мурдагыда ошо мектепте иштегендиктен, мектептен анча-мынча бир нерселерин, кемчиликтерин көрүп, эми колубуздан келбейт айыл өкмөттүн, жергиликтүү кеңештин бюджеттен бир нерсе бөлүнөт дегенди угуп, анан кийин мен дагы коюп көрөйүн деп өтүп кеткем. Анан бюджет комитетте жүрдүм, ал жерде көп нерсени көрдүм. Айыл өкмөт тарабынан жергиликтүү бюджеттен, республикалык бюджеттен акчалар которулганда кандай иштеткенди көрүп билип, мектепке биздин, мен өзүм иштеген мектепке ошо биздин мектептен төртөөбүз бар элек, 3 эркек мен, көп нерселер жасадык да өзүбүздүн иштеген мектепкечи. Анан буда дагы ушу кечээки акыркы жылыбызда бюджет бекиткенибизде мектебибизге 1 миллиондук терезе эшиктерди пластикке өткөрттүк элек. Ошону эптеп өткөртүп алайын, ошону жасатып алыш максатта дагы коюп көрдүм да.
Биз добуш сатып алып эмес. Жок, андай болбоду. Бул бизде добуш сатып албай эле мурдагы депутат болгондо биз ошону бюджетке киргизгенбиз да. Кайра кийинкиде келип, ошо контролдоп ошону өткөрүш максаты. Негизи ошо жергиликтүү депутаттардын эмне кылыш керек жергиликтүү депутаттар? Сиз айтып атпайсызбы, ушул биз деген бюджеттен акча бөлүп берүү. Ушул жергиликтүү депутаттар ошону жетиш керекпи? Жок, анда айтуга. Айтыңыз. Менин бюджет комитетте иште болгондуктан ошону айттым да азырча. А бирок деген ошо бай айтып өтпөдүмбү? Көпчүлүк бизде айылда жумушсуз келиндер көп. Ошолорго кичине ошолордун үнүн жогору жака жеткирип, аракет кылып, бир ишканаларда, цехтерде бир иштерди ачып берүү максатта бизде айылда эми иш жок да. Ошодон бул жер депутаттар жергиликтүү маанидеги суроо талаптар деген бар да, мыйзамда, мыйзамда. Ошо жергиликтүү өз алдынча башкаруу жөнүндө мыйзамдын ошол 18-чи беренесинде ушундай деп жазылганда жергиликтүү маанидеги суроо талаптар 25 пункттан турат. Ошону карап эле ошол боюнча эле иштесе болот да. Анан туура бюджетти булар контролдойт, булар бекитет. Жанагы айыл өкмөт дайындап келгенде ошону деген анализдейт. Ошон үчүн бул жергиликтүү кеңеште дагы бюджеттик комиссия бар. Анан булар ошол эң эле эң керектүү жерлерге жанагы бюджеттен бөлүштүрүш керек. Анан иштешин контролдош керек. Мунусу туура эле. Андан тышкары жанагы ошол жергиликтүү маанидеги суроо талаптарда ошол эле маданий эмелер бар, чөйрөлөр бар, экологияга бар. Жанагы биз эл болгондон кийин социалдык маселе бар. Андан тышкары дагы ошол сиздер иштей турган чөйрө көп. Негизи. А негизи ошо жергиликтүү депутаттарына болгон шайлоодо мындай көп мыйзам бузуу катталды деп бул Бишкекте айтылып атат. Региондордо көп мыйзам бузуу катталды беле же жокпу? Ошо боюнча маалыматыңар бар? Мындай сатып алуу, добуш сатып алуу деген жокпу? А кандай иштедиңер анан? Баары эмне таза айкын өттүбү? Ооба, мен таза өттү деп эле ойлойм. Себеби мына автоматтык неме эсептегич болгон үчүн дагы, орнуна болгон үчүн дагы баардык эле элдер деле ушундай ишенип эле чуркап мындай ошо шайлоо күнү эме кылгандар болдубу? Элди ташып эме андай анчамча андай болду, андайлар болду анчамчанан кийин. Бирок мурунку шайлоолорго караганда таза өттү дешти. Жакшыраак болду. Таза өттү дешти шайлоо. Бирок чындыгында айымдар үчүн тоскоолдуктар көп эле болду. Биринчи талапкер болгондо эле жанагы айылдын мисалы үчүн Нарын областындагы Оттук айылында жаштар келип ошо талапкер болгон аялдардын күйөөлөрүнүн намысына тийип аялың алым жетпесе анда аялың талапкер деп сен жигит болсоң койдурбагын деп ошентип анан кийин бир топ айымдарды алдырып ташташты да. Ушундай болчу үй бүлөдөгү үй бүлөдө чыр чатактынды каалабайт да. Анан кийин ошон үчүн бул бир эле жыл бир чатак баштаса бул бир жыл эки жылга чейин созулуп кетет да. Мындай сен мени элдин астында уят кылгансың деп анан аялдар ошо талапкерлигин алып коюп анан шайлоо өткөндөн кийин абдан өкүнүп калышты да, бекер кылыптырбыз депчи. Ошондой тоскоолдуктар болду. Аялдар үчүн добушуңарды салбагыла, булар ансыз деле квота менен өтөт деп салдырбай койгон учурлар болду. Андан кийин андан тышкары дагы мыйзамды жакшы билбегендиктен бул 30% менен аялдар өтөт. Андан тышкары дагы мисалы үчүн 5 аял койсо 3 ай мисалы үчүн ошол жерде 5 аял өтө турган болсо тиги эки эле аял өтүп калса квота менен, а башка аялдар мисалы үчүн жалпы жонунан эркектер менен кошо ат салышса да болот да. Аякта только эркектер же аялдар деген жок да. Ошол жалпы тизме менен ошол жактан жалпы тизмеден аялдарды өткөзбөй коюуга аракеттер болду да. Дагы ушундай тоскоолдуктар болуп атты. Айтып кетсеңерчи, силерде өзгөндө мындай жергиликтүү кеңеш маселе көтөргөндө ошо маселелер көйгөйлүү маселелерди деген чече аласыңарбы силер? Аялдар өзү көбүнчө ошо социалдык маселелерди көбүрөөк неме чечкендиктен биз баягы айылдагы көйгөйлүү маселелер болуп эсептелген. Эми эң негизги эле биздин немебиз кичинекей бала бакчабыз кичинекей да, заманбап бала бакчаны
курдуртуш үчүн жерлерин жер участогу алынып, эми ошого инвестор тартып неме кылышыбыз керек болуп атат да, ошо бала бакчаны. Андан кийин дагы айылда аябай көйгөйлүү, эң эле көйгөйлүү маселе болгон банакы коррупциялык иштер аябай көп болуп атат. ФПС'тин жерлери неме мыйзамсыз сатылып кеткен, анан жана жаш үй бүлөлөргө дагы жер участоктору тамсалыш үчүн ошолор дагы берилбей, жаштар көбүнчө неме болуп атышат да, анан сатылып кеткен немелери көрүнүштөр аябай көбүрөөк болуп атат да. Анан ошол коррупцияга дагы каршы кичине неме кылсакпы деп, эми аялдарын чогулуп алып, аял депутаттар эми буюрса сүйлөшүп чечебиз, эми ушундай туура эмес көрүнүштөрдү жок кылып, анан айылдагы ошондой көйгөйлүү маселелерди чечкенге аракет кылабыз. Көбүнчө ошо айылдагы жанакы ырым жырымдарды жана ченемсиз жана чыгаша неме ооба мындай азайтыш үчүн да ырым жырымдар болгондон кийин жана андай ыгым чыгымдар, бекер эле ыгым чыгымдар көп болуп атат го, чыгашалар жөн эле жамандыктарда, жакшылыктарда ошолорду дагы ошо айылдык депутат катары чечсең ошондо көбүрөөк пайдасы тиет экен да. Анан мындайча айтылганда көп деле неме болбойт го, ошо сүйлөшүп чечебиз деп атабыз эми. Силерге чын эле ийгилик каалаш керек, анткени оор болуш керек ушу айыл жергесинде жергиликтүү депутат болуп иштеген айымдарга. Өзгөчө ушу силер аймак, силер жашаган жерде, анткени аялга болгон мамиле башкача да. Аял үйдө отуруш керек деген менталитетке ылайык, үйдө отуруш керек, баланы багыш керек деген ушундай мындай маселе көтөрүлдү беле шайлоонун алдында да, шайлоонун убагында да? Эркектер айтат да, эже айткандай, сенин аялың алың жетпейби, үйдө отурсун деген сөздөр болот. Силерде болду эле ушундай? Жок, менде мисалы болбоду, менин өзүмдүн жолдошум болду. А силер кандай мындай ушу элдер айтып атканда, башкалар айтып атканда ушу кандай мындай кабыл алдыңыз? Мен элдер айтканда эч нерсеге башка элдин оюн укпадым, өзүм аракет кылдым элге кадырын салып көрөйүн депчи. Биринчисин ошентип өтүп кеттим. А үйдө кантип кабыл алды сизди ушу депутат болот дегенди? Менинби? Сиздин үй бүлөңүз кандай кабыл алды? Билбейм, кадимкидей эле. Кадимкидей эле баары депутаттык барды, каршылык болгон жок? Жок, менин семьямда жок, менин жолдошум, балдарым менен макул деп колдошту. Жолдошуңуз мындай жөн эле жиберип койдубу, сизди кое берип койдубу? Жолдошум дагы өзү мугалим болуп иштеген, жетекчи болуп иштеген, ошондуктан түшүндү, мага жооп берди. Рахмат. Кошумча болсо айтып кетсеңер болот, негизи ушу квота боюнча, анан негизи ушу аялдарга болгон аялдардын ролу коомдо. Негизи ушул аялдарга квота бергенибиздин себеби, биз мурдагы депутаттык корпустун иштегенин абдан жакшы билебиз да. Анан аялдар аралашкан жерде баары бир тартип бар, аялдар аралашкан жерде мыйзамдуулук бар да. Анан ошол аялдар баары бир бизде ишенич, ошол аялдар үй бүлөсүнүн бюджетин кандай сарамжалдуу караса, бул айыл өкмөттүн бюджетин да ошондой сарамжалдуу карайт. Аялдар коррупцияга азыраак малынат, аялдар алдартын карап иш кылат. Анан жанагындай жалаң эркектер депутат болгон жерлерди да көргөнбүз да, алар ичип деле келе беришет заседаниягачы, үстү башын деле карашпайт. Анын үстүнө мурда болсо билимге дагы мындай сенс болбогондуктан, билими жок депутаттар деле бар болчу да, анан алар түшүнбөгөндүктөн ошол эгерде билимсиз депутаттар көбүрөөк болсо айыл өкмөт башчы аны башкарып алат да. А чындыгында айыл кеңеш жогору турат да. Эл ошол сиздерди депутат кылуу менен бирге өздөрүнүн ишеничин, өздөрүнүн полномочиясын сиздерге өткөзүп берди да, депутаттарга. Эми сиздер элдердин ишеничин акташыңыздар керек. Анан жана аялдардын, аялдар тынчтык курууда дагы аялдарга тиешелүү касиет эркектерде жок да. Силер ошо тынчтыкты чечүүнүн бир жакшы жолдорун аялдык сапатыңар менен билесиңер. Анан ошонун баардыгын тең колдонуп
ошол айылдагы ошол элди маданий жагына өстүрүп, айылдын социалдык маселесин көтөрүп жана бюджетти жакшы бөлүштүрсө, анда өнүгүүгө уже кадам таштаган болосуздар да. Анткени бүт дүйнө жүзүндө өнүгүү катуу темп менен кетип баратат, э? Анан ошол Кыргызстан дагы өнүгүүдөн артта калбаш керек. Ошол ошого сиздердин дагы салымыңыздар болушуңуздар керек. Сиздер ар бир айылдын жараны ошол айылга мындай чын ниетинен кызмат кылыш керек да. Анан мен сиздерден ишенем, ушул айтылган нерсенин баарын тең эске алып туруп, анан жакшы мыкты депутат болосуздар. Коррупцияга жана бөлүнгөн жерлерди, мисалы үчүн жана мен айтып атпаймынбы, 49 гектар жерди кайрып койду да. Анан ошондой өзүнө жанагындай душман болуп калышты ошол адамдарчы. Бирок душман болсо дагы ал эл астында как депутат катары аброю өстү да. Анан сиздердин аброюңуздар өсөт, анан эркек депутаттарды дагы ошол маданияттуулукка чакырасыздар. Элди дагы, мен ойлойм, эл мындан ары туура түшүнүп, ошо аялдарды депутатка шайлоого элдин дагы маданияттуулугу өсөт болуш керек деп ушул жагынан. Баардыгыңызга чоң ыраазычылык билдирем. Келип ушу оштон бери келип биздин тренингке катышып жана бүгүн ушу жергиликтүү шайлоо боюнча бизге өзүңөрдүн маалыматыңар берген үчүн силерге да чоң ыраазычылык билдирем. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз кыйын долбоорунун алкагында жергиликтүү шайлоо кеңешинин депутат жаңы депутаттары менен баарлаштык, маалымат алганга аракет кылдык. Биз ушу менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта болуңуздар.